Саламатсыздарбы. Мен Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарындагы номер 4-чү гимназия мектебинин тарых мугалими Абышкаева Гүлзат Ахматбековна. Бүгүнкү сабактын темасы кулк мүнөз. Сабактын максаты билим берүүчүлүк, адамдын кулк мүнөзү жөнүндө түшүнүк алышат, өнүктүрүүчүлүк, окуучулардын тапкыштык жөндөмдүүлүктөрү өнүгөт, тарбиялык, жакшы жана начар мүнөздөрдү ажырата алышат. Сабактын планы. 1. Кулк мүнөз деген эмне? 2. Темперамент деген эмне? 3. Темпераменттин мүнөздүү белгилери. Келгиле балдар, биз өткөн сабактагы үй тапшырмасын кайталап алалык. 1. Төрөлгөндө ыйгарылган жеке адамдын аты. Бул эмне экен? Ысым. 2. Томирис бул. Сактардын ханышасы. 3. Байыркы Римдеги кулдардын көтөрүлүшүнүн башчысы. Спартак. 4. Ислам динин негиздеген. Мухаммед. 5. Балага ысымды тандоодо адамдар көбүнчө эмнелерге көңүл бурган? Күнгө, айга, жаратылыштын сулуулугуна жана башкаларга. Азаматсыңар балдар. Силер туура жооп бердиңер деп мен ишенем. Темабыздын 1-чи бөлүгү кулк мүнөз деген эмне? Кулк мүнөздүн өзгөчөлүктөрү. Мүнөз бул адамдын жүрүм турумундагы айырмаланган өзгөчөлүктөр. Адамдар бири биринен жеке мүнөздөрү менен айырмаланып турат. Анткени ар бир адамдын мүнөзү ар башка болот. Бирөөлөрдүн мүнөзү токтоо, адамдарга жасаган мамилеси сылык, өзүн тыкаан кармаган иштерман адам. Кээ бир адамдар өзүнө ишенген, берешен, ишине тың, сарамжалдуу келет. Ошондой эле ичи тар, эч кимге жакшылык кылбаган, калпычы, сараң, куу мүнөздөг адамдар да бар. Мүнөзүнүн калыптанышына ата-эненин берген тарбиясы, өзүн курчаган чөйрөнүн тийгизген таасири чоң. Бул адамдардын биологиялык жана социалдык жандык экендигин ырастайт. 2-чи бөлүм. Темперамент деген эмне? Адам бири-биринен темпераменти менен айырмаланат. Класстагы окуучуларга көңүл бурсак, бири мугалимдин түшүндүргөн сабагын тез кабыл алып, мыкты өздөштүрөт. Айрым окуучулар маалыматты кечирээк кабыл алып, кыймыл аракети жайбаракат келет. Кээ бирлери тамашакөй, шайыр мүнөздөрү менен адамдар тобуна тез эле аралашып кетет. Мындан тышкары өздөрүнө ишенбеген ызаакор, жалтаң адамдар да кездешет. Адамдардын мүнөзүндө ушундай жеке өзгөчөлүктөр темперамент деп аталат. Темперамент жөнүндө окууну байыркы грек философу врач Гиппократ негиздеген. Темперамент латын сөзүнөн temperamentum бөлүктөрдүн тиешелүү катышы. Адамдын психикасын мүнөздөгөн жеке өзгөчөлүктөрдүн жыйындысы. 3-чү бөлүм. Темпераменттин мүнөздүү белгилери. Темпераменттин белгилери. Темперамент флегматик, холерик, меланхолик, сангвиник деп бөлүнөт. Холериктер булар кимдер? Холериктер бул типтегилер ишке күжүрмөн, өзүнө өзү ишенген адамдар. Маалыматты тез өздөштүрүшөт, чечимди туура кабыл алышат. Сангвиниктер сөзмөр, адамдар менен бат тил табышкандар, ишке абдан жөндөмдүү келишет, максатына жетүүгө умтулушат. Флегматик мүнөзү токтоо, кенебеген адамдар. Алар сабырдуулугу, токтоолугу менен башкалардан айырмаланат. Меланхоликтер, сезимтал адамдар, өтө таарынчаак, назик, булардын кыймыл аракети жай, кыйынчылыкка чыдамы жок болот. Ушуну менен балдар, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Темперамент адамдын мүнөзүнүн жеке сапатын аныктайт. Холериктер бул кимдер экен балдар? Холериктер
Бул типтегилер ишке күжүрмөн, өзүнө өзү ишенген адамдар. Маалыматты тез өздөштүрүшөт, чечимди туура кабыл алышат. Сангвиниктерчи? Сөзмөр, адамдар менен бат тил табышкандар. Ишке абдан жөндөмдүү келишет. Максатына жетүүгө умтулушат. Ал эми флегматиктегилерчи? Алар мүнөзү токтоо, кенебеген адамдар. Алар сабырдуулугу, токтоолугу менен башкалардан айырмаланат. Ал эми меланхоликтер сезимтал адамдар, өтө тарынчаак, назик. Булардын кыймыл аракети жай, кыйынчылыкка чыдамы жок болот. Темпераменттин мүнөздөрүнүн белгилери кандай экен? Биз бүгүнкү темабыздан алар холерик, сангвиник, флегматик, меланхолик деп бөлүнөрүн билдик. Рефлексия. Балдар, ушул быйтыкчалар менен жооп берсеңер болот, э? Мен түшүндүм, мага оор болду. Мен түшүнгөн жокмун. Ушуну менен сабагыбызды аяктадык. Саламатта калгыла.